Саламатсыздарбы. НТС телеканалынын түз эфирин жаңылыктар маалыматтык кызматы улантат. Студияда Алтынбек Беделов. Билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиева кызматынан бошотулду. Тиешелүү жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койгонун өлкө башчысынын маалымат кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, мурдагы министри кызматтан кетүү боюнча өзү арыз жазган. Кудайбердиева 2016 жылдан бери министр катары эмгектенип келген. Ал башкарып турган учурда басылып чыккан окуу китебиндеги айрым документтердеги каталар, тендерге байланыштуу бир топ сын пикирлер айтылып келген. Улуттук коопсуздук комитетинин имаратында Бишкек шаардык сотунун көчмө отуруму өтүп, анда ФМД өкүлдөрү камактагы мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кармалышы мыйзамдуу болгону тууралуу чечим чыгарышты. Ошондой эле соттук коллегия Атамбаевдин бөгөт чарасын 26 октябрга чейин узарткан. 1 май райондук сотунун чечимине каршы жазган адвокаттардын арызын карап чыгып, биринчи инстанциянын өкүмүн күчүндө калтырган. Бүгүн соттук процесс учурунда УКМК имаратынын алдына Атамбаевдин жубайы, баласы жана бир катар тарапташтары чогулушту. Имараттын терезелеринин биринен мурдагы президентти көрүүгө мүмкүн болду. Ага тышта тургандар кол булгалап, Атамбаевда жооп иретинде кол көтөрүп учурашты. Башкы прокуратура 7 апрель шейиттери мечити камакка коюлбаганы тууралуу маалымат таратты. Ага ылайык, учурда мечиттин ишмердүүлүгүнө эч кандай тоскоолдук болгон жок. Башкы көзөмөл органы мурдагы президент Алмазбек Атамбаев бул диний жайды кайсыл каражатка салганын гана текшерип жатканы белгиленди. Эске салса, кече мечит факты жүзүндө Алмазбек Атамбаевка тиешелүү болгон форум илими өндүрүш фирма ачык акционерде коомуна катталгандыктан 1 май райондук соту аталган мүлктү камакка алуу чечимин чыгарды деген маалымат таратылган болчу. Башкы прокуратура Атамбаев бир катар оор жана өзгөчө оор кылмыштар боюнча шектүү катары өтүп жатканын билдирген. Ал иштердин алкагында мурдагы президенттин объекттери, баалуу кагаздары, акциялары, Кыргызстандын банктарындагы эсептери болуп жалпысынан 135 мүлкү камакка алынып, 20-сы кайра чыгарылган. Кыргызстандык ишкерлер капиталын чет жакка чыгарып кетип жатышат. Бул тууралуу бүгүн Жогорку Кеңештин депутаты Руслан Казакбаев жалпы жыйындын жүрүшүндө билдирди. Бул боюнча маалымат канчалык чындыкка туура келерин экономика министри Санжар Муканбетовтон сурады. Аталган мекеме жетекчиси акыркы убакта ушундай абал болуп, инвестициялык климат начарлап жатканын жашырган жок. Айтымында Кызылом Пол, Солтон Сары кендеринин тегерегиндеги кырдаалдар жана август айында болгон окуялар инвестициялык климатка терс таасирин тийгизип жатат. Руслан Казакбаев төрага Дастан Жумабековго кайрылып, жакынкы жыйындарда Кыргызстандагы ички жана тышкы инвестициянын абалы тууралуу маселени кароо керектигин сунуштады. Большой отток идет местных инвесторов в другие государства. Да, в целом. Есть у вас какая-нибудь статистика? Все крупные бизнесмены Кыргызстана выводят свой капитал за границу. Ну, в целом можно обозначить, что инвестиционный климат он ухудшился за последние несколько месяцев. Ухудшился? Да. Почему? Ну, это связано работой, это Кызылымпөль, Солтон Сары, это те мероприятия, которые проводились 10 августа. В целом это откладывает определенный тяжелый отпечаток на экономическую ситуацию и инвестиционный климат. Адамдарды аяусуз сабагандар боюнча окуя болгон жерге келип, кайдыгерлигин көрсөткөн милиция кызматкерлерине карата тийиштүү чаралар көрүлүшү керек. Укук коргоо органдарында мындай кызматкерлерге орун жок. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев, ички иштер министри Кашкар Жунушалиевке Бишкектеги эки жарандын катуу уурток мокко алынган фактысын тыкыр иликтөө боюнча чара көрүүнү тапшырды. Ошондой эле саламаттыкты сактоо министрлигине жабыркагандарга жетиштүү медициналык жардам көрсөтүүнү, зарыл дары-дармектер менен камсыздоону буйурду. Абылгазиев окуяга байланыштуу күнөлүүлөрдү кармоо боюнча ыкчам иш аракеттерди жүргүзүүнү жана бардык мыйзам талаптары боюнча жоопко тартуу керектигин белгиледи. Кечээ Ленин райондук прокуратурасы Бишкекте эки киши катуу сабалганы мушташ боюнча милиция кызматкерлерине кылмыш ишин козгогон. Маалыматка караганда 28 август күнү Бишкектин Ахунбаев менен Курчатов көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан ири соода дүкөнүнүн жанында эки адамды аяосуз мыкаачылык менен сабаган эки кишини окуя болгон жерден милиция алып кеткен. Бирок көп өтпөй алар кое берилип жиберилген. Учурда мушташка катышкан деп шектелген Жаныбек Бапышев менен Калысбек Сейитбеков изделүүдө. Жабыркагандар ооруканада, алардын абалдары оор деп баалануда.
Эки эркек ишинин айоосу сабалгана тартылган видео социалдык тармакта кызуу талкууну жаратып, милициянын дарегине болгон сынды күчөтүүдө. Нарын областынын жетекчилиги контейнерде окуган балдар боюнча түшүндүрмө берди. Ага ылайык, 2-сентябрь күнү Нарын районунун акими Семетей Черекбаев баш болгон жергиликтүү бийлик өкүлдөрү Кеңеш айылындагы авариялык абалдагы Казалы Абиров атындагы орто мектепке элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүү максатында барышкан. Маалыматка ылайык, 1973 жылдары курулган мектепке 2015 жылы өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан авариялык абалда деген корутунду чыгарылган. Бирок айылда башка мектеп жок болгондуктан балдар 2019 жылдын май айына чейин ал жерде окуп келишкен. Ал эми 2019-2020 жылдардагы жаңы окуу жылында тиешелүү мекеме тарабынан 6 мобилдик мектеп берилген. Тактап айтканда, контейнерлер жеткирилген. Учурда ал жерде 172 окуучу экин дөөмөт менен окуп жатат. Белгилей кетсек, интернетте контейнер мектептин ачылышына барган аткаминерлердин сүрөтү тарап, ал коомчулукта кызуу талкууларды, сын пикирлерди жаратууда. Учурда кырдаалга көңүл кош эмес жарандар жаңы окуу жайды ашар жолу менен тургузууну демгилеп жатышат. Бир тобу мектептин пайдубалын тургузуп, цемент кыш менен камсыз кылууга даяр экенин айтып чыгышты. Өкмөттүн парламенттеги туруктуу өкүлү болуп Алмасбек Абытов дайындалды. Бул тууралуу бүгүн пленардык жыйында Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков билдирди. Өкмөттүн парламенттеги буга чейинки өкүлү Ашырбек Темиралиев быйыл июль айында каза болгон. 53 жаштагы Алмасбек Абытов буга чейин өкмөттүн парламенттеги өкүлчүлүгүндө эксперт болуп иштеп келген. Ал 2010-2011 жылдары социалдык өнүктүрүү министри болуп эмгектенген жана Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышынын соңунда депутат болгон. Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасы Тажикстандын Душанбе шаарына жөнөп кетти. 2022 жылы Катарда өтө турган дүйнө чемпионатына тандоо оюндарынын 2-чи баскычы 5-чи сентябрда башталат. Алгачкы оюн катары Кыргызстандын ак шумкарлары Тажикстандын курама командасы менен беттешет. Маалыматтарга караганда, бул оюнга даярданыш үчүн башкы машыктыруучу Александр Кристинин курама командага 23 оюнчуну чакырган. Команданын даярдыгы 1 сентябрда башталып, алгачкы машыгуусу Кант шаарында өткөн. Эртең боло турган оюнга Тажикстандын курама командасы да кызуу даярдык көрүп жатыптыр. Тайпаны өзбекстандык машыктыруучусу Усман Тошиев машыктырууда. Тандоо оюндарынын 2020 жылдын 9 июнуна чейин уланат жыйынтыгында 8 тайпанын жеңүүчүсү жана 2 орунду ээлеген 4 мыкты команда 2023 жылы Кытайда өтө турган Азия Кубогуна жана 2022 жылы Катарда боло турган дүйнө чемпионатынын акыркы тандоо оюндарына жолдом алат. Орус кыргыз өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын төрагасы Эркин Асрандиев 31 августта Ысык Көлдө сүзүү маалында куткаруу операциясына кеткен чыгымды төлөп берди. Бул тууралуу аталган фонддун маалымат катчылыгы билдирди. Анын айтымында Асрандиев өзү куткаруу боюнча операцияга катышкан колдогондорго ыраазычылык билдирди. Операцияга 17 куткаруучу тартылып, атайын оперативдүү штаб түзүлгөн. Ага жергиликтүү бийлик органдары 600 литр, мамлекеттик резиденция 400 литр бензин короткон. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги ар дайым кыла жүргөн иши катары кеткен чыгымды калыбына келтирүүдөн баш тартты. Аларга Асрандиев суучулдар кие турган атайын кийим белек кылган. Эске салсак, 31 августта Ысык Көлдү сүзүп өтүүгө катышкан Эркин Асрандиев жана аны коштогон кайыктагы адам көлдөгү катуу толкунга кабылып, бирин бири таппай калышкан. Сууда 19 саатка жакын сүзгөн Асрандиев 1 сентябрга караган түнү Тоң районунун Барбулак айылындагы жээкке өзү сүзүп чыгып, аман эсен табылган. Кайыктагы адам көлдүн ортосунан куткарылган. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар. Thank you.
Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова